Оу. Апа, бияктасызбы? Апа, тигичи, сайкалчы, айылдан апам келиптир, жолугуп учурашып келейин дейт да. Мен барса барып келсин. Турсаңыз, анан тамашалап барбайсың деп коюңуз, жооп бербей койсоңуз, эмне дейт экен, көрөлү. Эмнеге? Эмне, кандай, эмне кылат экен, эмне реакция кылат, байкап көрбөйлүбү. Барбайсың деп койсоңуз. Жөн турчу, айылдан апасы келип атса, барып келбейби, учурашат да, кызык го. Ай, менин да кайненем ушундай болчу. Сен чоң апам мени эч жерге жиберчү эмес. Стоп, ал менин чоң апам го. Ар кайсыны айтып, ой, далайды мага көрсөттү го. Жамандап алсаңыз, элердин аскын калды. Жамандаган жок, болгон болгондой айтып атам. Мен андай мамиле кылбайм келиниме. Апа, өтө эле жакшы адам боло бересизби? Кайнене болгондон кийинчи тарс тарс титиретип эле коюңуз да, апа, келиниңиз да. Эртең ушинте берсеңиз, башыңызга чыгып алып, лизингке теуп таштайт монтип. Эй, бала, келин сага эмне, оюнчукпу? Эми өтө эле жакшы адам боло бергөн болбойт да, эми тамашалап көрөлү деп атам го, апа, айтып турсуңуз. Бар жоголчу, кыйын болбой, мага акыл үйрөтпөй. Ай, мен өзүм билем кандай кайнене болушту. Менин кайненем да болбой, бар, кетчи, бар. Апа, чоң апам келердин аскын калды, аймай төкпөй чачпай баарын айтып берип коем, үтүр точкасына чейин көрөсүң. Мен сенин чоң апаңа коркпойм. Апа, айтып коюңуз, көрөлү да. Кайра. Ой, апа, кандайсыз? Сайкал, могун шкафтын чаңын карачы, жакшылап сүртүп койчу. Анан кухняны жакшылап тазалап кой. Тиги апам, менин айылдан апамдар келиптир. Учурашып барып келейинчи дегем. Бүгүн үйдө жумуш көп. Апам жибере койду де. Алар айылдан бери келди да, бат эле келем. Не дейт? Укпасам болуп кетип калдым. Апа, азыр мага келет да, ал мага чаң салат да, мага ысылдайт. Анан мен кыйын болуп сиздин көзүңүзчө. Апа, айылдан кайын журт келатыптыр. Учурашып коелу деп кыйын болуп койду. Шүмшүм эмесиң да, өзүң жакшы көрүнүп, мен жаман көрсөтүп. Апа, ушундай эле апа. Ушу экөөбүздү ойноткон качан көрөсүң? Сайкал! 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 Айылдан апаң келип атса, эмне, учурашпай коймок белең? Барып учурашып келгиле. Мен тамашалап койдум. Апа, ушундай бат алданып калгансызда качан коесуз? Алданып каласыз да ушинтип эле постоянно. Ай, сен ушундайыңы өзүң качан коесуң? Ай, андан көрө жөн барбай, таптуктар апа, ала баргыла, макулбу? Кой, мен тамагымды баштайын. Баратам. Айлада эмне болуп кетет экен? Ой, ачык эле. Ой, Жасар апа, кандайсыз? Келиңиз, кириңиз. Тыкылдатып элатам, тыкылдатып элатам. Эмнеге ачпайсың? Бошой аткам. Кандайсыз, жакшысызбы, апа? Кандайсыз, кириңиз коюн. Жакшысызбы? Мен киргизгим келбей атам. Ой, коюңузчу, апа. Сиз экенин байкаган билген жокмун да. Кайда балдар? Жүрүшөт. Баары жок го. Кутман кайда? Жумуштан келе элек. Келиңиз, бутубузга мону кийип алабыз, апа. Ай, куш балам, ай. Иштеп эле жүрөт, иштеп эле жүрөт. Бияка өтүңүз, апа, чай ичели. Апа, өтүңүз, бияка кириңиз. Кириңиз, бияка отуруңуз, апа, чай ичели. Ай, бул мебелиңди мен башкадан тандасаң болмок экен. Жакшы. Жарашпай калыптыр, карачы. Жакшы го. Жакшы эле. Бирок Жарашпай атпайбы, жарашпай калбайбы. Кутман экөөбүз чогуу барып тандаганбыз. Кутман деген жоош да. Сен эмне десең, ошону кыла берет да. Жок, Кутманга жагып ушул эң, анан тандап алдык ушуну. Кутман эми. Кандайсыз? Ой, кандайсың, кызым? Жакшысызбы? Жакшыбы? Качан келдиңиз? Азыр эле келдим, азыр эле келдим. Эми канакей, Манас? Манас байкем жумушта го, билбейм. Тиги келиндин апасы келиптир, кудагый. Анан учурашып келебиз деп кетишти. Мен атайын келбедим беле ошо келиндин чайын ичейин деп? Мына келиниңиз, колунан чай ичериңиз да. Ой, бул келиндин чайын мен ичип бүткөнмүн. Мен сизге сонун чай демдеп келдим. Бул чай сизге жагат болуш керек. Жактыбы, апа? Жакшы экен, жакшы. А бирок өткөндөгү чайың мага жаккан эмес. Бул чайды болсо атайын алып келген атам. Оригинал чай экен, таза экен. Мен сенин атаңды билимдүү кылып тарбиялагам да. Анан эле каяктан эле апаңды таап алганын билбейм. Биз университеттен таанышканбыз. Ой, болду эми, болду. Аныңды канча жолу айтасың? Апа, биринчи жолу эле айттым го. Айгерим, айтчы, жеңең жакшы бекен? Жакшы эле. Эмне, анча жакпай калдыбы? Жакшы эле, жакты. Манас атаңды тартып жоош болуп калыптыр. Мен ага канча кыздарды айттым. Четинен тандап алмак. Барып туруп атаңа окшоп айылдык кызды алып алыптыр. Айылдык жөнөкөй кыздар жакшы болот, апа. Жо, жакшы, жөнөкөй жакшы. Бирок биз жөнөкөй эмеспиз да. Тең теңи менен, тезек кабы менен дейт. Атаң менен Манас байкең мына ошону түшүнбөй атпайбы? Азыр эми заман башка да. Заман башка. А бирок биз адамдар өзгөргөн жокпуз. Өзгөргөн жокпуз биз. Айгерим! Бери келчи, кызым. Ой, бери келчи 5 мүнөткө. Айгерим, карачы, могу көйнөк кандай экен? Жакшы, сонун го. Эмне, сиз бир жакка барган атасызбы? Жок. Анда эмне кийинип алыңыз? Кийинип алыңыз. Тиги чоң апаң чоюңдуп кыйын болуп атпайбы? Биз өзгөчөбүз, жөнөкөй эмеспиз. Сен айылдыксың, карапайымсың деп атпайбы? Ой, жок, ай апа, анткен жок. Ой, ошентип атат. Силер айылдыктар деңгээлиңе төмөн ылдыйсыңар деп. Ой, өмүр бою ушинтип келатат. Ой, сен жакшысың да, сен билбей атпайсыңбы? Ой, анткени жакшы турабы көйнөк, жакшы жашап бекен? Ооба, жакшы эле экен. Ой, биз деле жөнөкөй эмеспиз, э? Ооба. Биз деле маданияттуубузбу? Ооба. Анда барып бара бер, мен азыр барам, чачымды жасап алып. Макул. Билдеме дебесин. Бул жакта эч ким жок. Апа, кандайсыз, апа? Ой. Жүгүм, апа, кандай келе алдыңыз? Жакшысызбы? Жакшы. Кандайсың өзүң, жакшыбы? Жакшыбы, өзүң жакшыбы? Жакшы. О, эмне болду? Сенин аялың семиртип аткан го. Ай, апа, коюңузчу, каяктан семирген? Булчуң булчуң деп коет, карамасаңыз, мынакей, мына. Ой, койчу, эй, калпыңды. Былтыйып эле май болуп эле турбайбы. Эй, апа, кандай май? Мына карасаңыз, апа, мына нормально болуп атпайбы. Ой, болдучу да эле, жолдо калп мактанбай. Кандайсыз? Мен келиним балам менен учурашайын. Келиңиз, апа. Бактылуу бол, айланайын. Ай. Ау. Алды өзүңдү карачы, дардайып келиниңди карап кой, илмийип. Мен да ошону ойлоп атам. Эми бул келип биздин урукту эми кичирейтет да. Зато кичинекейлер тыңыраак болот, э? Силер өтө эле тыңсыңар эми, билебиз го сени. Ооба. Бирок силер мага жетпейсиңер баары бир. Аме, апаке, суйкаясыз го, суйкаясыз. Бир жака кетип баратасызбы? Жок, мындан ары үйдө ушундай кийинип жүрөйүн дедим. Эмне, жаңы апам сизге кайра тийишкенин баштадыбы? Жок, өзүм эле кийип алдым деп атам. Коюңуз, жаман, мурда мындай эле жүрсөңүз эле го, мындай кийинбей эле. Турмушка чыкканыма канча жыл өтсө дагычы, сен чоң апаң мага тийишкен койбой койду го. Конечно, конечно, жакшы көргөн баласын тартып алсаңыз, тийишет да анан. Ой, тартып алган эмесмин, атаң артыман жүгүрүп жүрүп алган. Пу, ата, жалдыраппы? Жалдырап эмес, жүгүрүп деп атам. Жалдырап алды эле. Тый, ата. Атама мындайды күткөн эмесмин да. Айырмасы кайсы эми, жалдыраппы, жүгүрүппү, туурабы? Айырмасы асман менен жердей. Ана күнү баш тортпай, тиги чоң апаң аласып туруп, мен тамак жасай албайм. Эми сиздин келиниңиз бар, апа. Сиз отуруңуз Ой, үйдө. келин эс алсын, өзүм Жасайт келиңиз эле. Ой. Сайкал! Жөн чейм ал өзү эле. Тамак жасайм. Ооба, өзүм деле жасайын деп аткам. Жаса анда. Апа, көйнөгүңүз сонун го. Эмне, бир жака барасызбы? Жок, жөн эле. Сайкал, апамды көрдүңбү? Кайненеси келсе кандай чекчейип калат. Эми үйрөнүп алсаң. Ой, анча мен күндө жасанып жүрүш керек болом да. А мен апам менен жашайм, туурабы, апа? Күндө түндө иш кылып жасадым да үйрөнүп алам, ала бер. Ай, бул сүйлөй берет, ага тамак жасайм. Чоң апа, кандайсыз? Чоң апа, караңызчы. Мына. Караңызчы. Келиниңизди чекчейт алып келип койдум. Кандай болуп калыптыр? Байкап көрүңүзчү, сынап. Айылдыктардай кылбай. Чекчейтип койдум. Бери жакындачы. Бияка дейт. Мындай эле бар. Жо, бул жакшы экен го, бирок мына тканин капкатуу турбайбы? О, аябай катуу экен бул. Действительно эле. О. Жок. Жакшы эле. Ой, эми мен билем да мен. Конечно, билет. Мен мындайды жакшы түшүнөм да. Конечно, билет да, апа. Сизге караганда чоң апам көп нерсени, моданы да түшүнөт. Жаман көрбөңүз, конечно, мен. Жок, силер Ачыгын айтып атам. мен жашыма карабагыла да, айланайын, ай. Эмне, карабайбыз, чоң апа. Вообще. Мен деген модаларга аралашып, такай барып, моданы аябай жакшы аралашып жүрөм мен. Конечно. Мага караганда бир эки жаштарыңар түшүнбөйт модага. Конечно. Чоң апа, башкаларды билбейм го, бирок апам менен Сакишчи сизчелик моданы түшүнүшпөйт да, апа. Туура. Түшүнүшпөйт да. Туура айтасың. Түшүнүшпөйт. Туура. Ачыгын айтам. Конечно, капа болбошун, беттерин айтам мен. Туп Капа туура болбосун, айтасың. таарынбагыла, конечно. Туп туура Чоң апам айтасың. түшүнбөйсүңөр силер. Ооба да. Жок, мен апамдан үйрөнүп алгам. Мен деле жакшы түшүнүп калдым моданы. Бирок жакшы түшүнүп калдым, бирок. Ооба. Жо, үйрөнгөнүн үйрөнүп калдың. Эми аныңа рахмат. Бирок дагы эле жакшы түшүнүп үйрөнө элексиң. Эми ал үчүн деңгээл керек да. Конечно, керек да, апа. Ага маданият керек. Аны ар кимдин эле колунан келе бербейт да. Конечно. Караңызчы. Апам жакшы сүйлөйт экен негизи. Эми жаман көрбөңүз, апа, чын. Эми болгон нерсени айта салабыз да. Эми мына карабайсың. Мына момунун өзү дагы маданияттын бир түрүнө кирет да ушуну. Басып кеткенин кара. Сен эмне күлүп атасың? Сенин алдыңкы күлкүң дагы маданияттын бир түрүнө кирет да. Ай, чоң апа, коңузчу, мен сизге Койчу сен. Мен сизге эркин Тагаларды атпайм. тартып алган окшойсуң. Коңузчум, коңузчум, Өлтүрөсүң киши, кой берчи. Келеген. Чоң апа, жардыңыз да, бештер коңузчу. Барчы, бар, кой, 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 бар. Сайкал, тамагың даяр болдубу? Жаңы эле баштадым. Бул бат-баттан жасабайсыңбы? Макул. Кандай кызым? Жакшы. Жагып атабы бул жаңы үйүң? Ооба. Отуруңуз. Кайненең кандай? Ар нерселерди айтып сени сынап кыйнаган жокпу? Жок, жакшы эле. Эми кайненең сага ар кандай нерселерди айтып үйрөтүшү мүмкүн. Сен ага капа болбой, жактырбасаң дагы ооба, жакшы болот деп кой. Эми улуу кишини сыйлап коюш керек да. Ооба, макул. Жарайт. Апако. Оо, эрке кыз келген турбайбы? Эрке кыз, эрке кыз. Айгүлүм. Оо. Жаңы жылда биздикине келгиле, чогуу отуралы. Үй бүлөбүз менен бирге жаңы жыл тособуз. Мен жаңы жылды тосбойм да. Эми ушул апаңды макул деп калп айтып койгонго да болуп жарабайсыңбы? Калп айтпаш керек да. Эми жаңы жыл тоспосоң деле келип биз менен олтур. Анан кийин силер келсеңер биз сүйүнүп калабыз да, туурабы? Мейли. Жакшы. Апа, кандайсыз? Жакшысызбы? Жакшы кетип атыңызбы? Өзүң кандайсың, балам? Жакшы, жакшы. Өзүңүз кандайсыз? Биз жакшы турабыз. Бирок деги эле бизден бир кабар алып койгонго жарабайсыңарбы? Анан өзүм келдим мен. Кош келипсиз, апа, жүрүңүз. Кабар албайсың, ойлобойсуң. Жүрүңүз, апа. Келиңиз, отуруңуз. Рахмат, айланайын. Сайкал, үйдө ким бар? Бар эле бар. Тиги бөлмөдө жүрүшөт го. Сайкал, дагы эле тамагыңды пиширекпи сен? Пыштым мына азыр алган тамак. Апеке. Апекеңизге эркелеп отурасың. Ооба. Келиңиз, апа. Барабыз. Ушу балаңчы деги эле көп сүйлөйт да. Энесин тарткан да. Ошону айтып атам. Атамды тартканбыз да. Сенин атаң көп сүйлөбөйт. Сенин атаң деген абдан жакшы тарбияланган. Аны мына мен өзүм тарбиялагам да. Анда апам да сиз тарбиялагансыз да, туурабы? Сенин апаңды каяктан жүрүп мен тарбиялайм? Эми кайнененин камырынан деп коет го. Ал сиз аны тарбиялагансыз, ал мени тарбиялаган, анан мен бежиреп көп сүйлөп калгам дегендей. Туура. Сиз эмне карайсыз? Жасап алгансың го. Апама менин кийимим жакпай атат. Анан жаккан кийим кийейин дедим. Туура. Ар дайым жакшы кийинип жүрүш керек. Анткени биз интеллигенттүү үй бүлөбүз. Ар дайым достордон келип калышы мүмкүн. Күйөөңдү карачы. Сен күйөөңө татыктуу болуп жүрбөйсүңбү? Муну артка тартпай. Тура, апа. Апам тура айтып атат негизи. Атамды артка тартпаңыз да, бакуш жаман кыйналып кетти артта жүрүпчү. Артка тартпаңыз да. Мен деле тектүү жердин кызымын. Пш. Сайкал, сен доктурду ушундай нерселерди угуп жүр. Менин да деңгээлим кийин түшүп жүрбү. Сен меникин түшүрүп аткан болсоңчу. Менби? Сеникинби? Азаматсың. Кой, кошуналар укпасын эми. Тийишпечи көп Сайкалга. Мына көрдүңүзбү? Келинине бир нерсе десем эле тийишпе, минтпе деп болушуп турат. А келини тикчиңдеп мага каяш айтып турат. Ошо? Эй бала, Сайкалды сага жаман көрсөтүп, сени кайрасам, сен муну сага өлтүргөн атпайсыңбы? Атаңды карачы. Деле унчукпайт. Ай, атаң сендей болгон эме болсо, мени өлтүрүп күн көрсөтпөйт болчу мага. Ай, апам мына. Апам келип канча кайрап, жаман көрсөткөнгө аракет кылат. Ай, бөлүнүп кеткенсиң да, 20 жыл болсо дагы келген сайын мени басынтып, кайрап, атаңа жаман көрсөтүп турат. Эй, болду, апаң маңдайыңда отурат го. Эй, мен баламды абдан жакшы адам кылып тарбиялагам. Ошон үчүн сага абдан жакшы мамиле кылып жатат. Каяктагы немени кайдан таап алган билбейм, жоктон тапкансың. Министрдин эле кызын алмак элек. Мен деле балама жакшы тарбия бергем. Мына, жакшынакай эле жашап атат. Жашоолоруна кийлигишпейм. Бир гана көп сүйлөгөнү болбосо. Кыйраттым. Экөөсүн баш кошуп жашаганыбызга мына балдарыбыз алды үйлөнүп, неберелүү болду деп калдык. Эми Кудайдын маңдайга жазган тагдырдын бири ушул экен. Министрдин кызына үйлөнсөм, бир эле Кудай билет кандай болмок. Кандай болмок эле? Эң эле сонун болмок. Кандай болмок эле деп. Эмне эле менин көп сүйлөгөнүмө асылып калдыңар я? Көп сүйлөп атпайсыңбы? Мен да кызык. Эмне жазанып алдың буга? Жакпаса жакпай эле кой. Мындан ары каалагандай жүрөм. Апа, сиз каяка? Кетем. Эмне болуп кетти эми? Апаңарды бир күн үйүңөргө батырбайсыңар да. Коюңуз, жанагы ушинте бересиз постоянно эле. Жок, мен улуу киши сүйлөп аткандан кичине угуп коюш керек да. Аял туура сүйлөйбү, туура эмес сүйлөйбү? Кичине мындай бир каниет кылып, сыйлап, угуп коюш керек да улуу кишини. Эми чоң эле кишилерибиз го эми, апа. Эй бала, сен эмне деп сүйлөп атканыңды түшүнөсүңбү? Ай, сен чоң киши болсоң да, кичине киши болсоң да, чал болсоң да, менин баламсың да, айланайын. Ушул силердин жакшы тарбияңар. Ти балаңар оозуна келгенин оттоп кажып атат. Сүйлөшөм. Аялың болсо, апаңа каяша айтып атса, сен ошол аялыңды кайра болушуп, колдоп атасың. Э. Жүрүңүз, ушул мен сизди өзүм эле жеткизип коеюн. Жакшы тарбияңар. Мен жеткизип коеюн сизди. Жеткирбей эле кой. Жеткирбей эле кой. Өзүм эле келгем, өзүм эле кетем кайра. Жеткирбей эле кой, рахмат.